Саламатсыздарбы, урматтуу конференциянын катышуучулары, кадырлуу коноктор, Талас медициналык колледжинин жетекчилиги жана эмгек жамааты! Сиздерди 70 жылдык тарыхы бар Талас медициналык колледжинин мааракесине арналган «Медицина тарых барактарында» аттуу эл аралык конференциянын ачылышы менен чын дилимден куттуктаймын. Талас медициналык колледжи бул областтын гана эмес, жалпы өлкөбүздүн саламаттыгы сактоо тутумуна салым кошкон алдыңкы орто билим берүү мекемелеринин бири. Колледждин бүтүрүүчүлөрү бүгүнкү күндө өлкөнүн баардык булуң бурчтарында, айыл аймактарынан баштап борбордук оорукана жана клиникаларда медицина тармагын көтөрүп жаткан эң мыкты адистер. Ушул 70 жыл ичинде колледж көптөгөн ийгиликтерге жетишти. Бул ийгиликтер ардактуу мугалимдердин, жетекчилердин жана жалпы жамааттын эмгегинин үзүрү. Ошондой эле колледждин өнүгүүсүнө ар дайым колдоо көрсөтүп келген мамлекеттин, жергиликтүү бийликтин жана өнөктөштүктөрдүн салымы дагы абдан чоң, зор. Бүгүн конференция бул жөн гана майрамдык иш чара эмес, бул тажрыйба алмашуу, өнөктөштүк орнотуу, келечекке болгон көз карашты калыптандыруу үчүн маанилүү аянтча. Бул жерде айтылган баяндамалар жана сунуштар медициналык билим берүүнүн сапатын жакшыртууга багытталган баалуу материалдарга айланат деп терең ишенем. Мындай эл аралык деңгээлдеги илимий практикалык жыйындардын өткөрүлүшү билим берүү менен саламаттыкты сактоо тармагынын өнүгүшүнө кызмат кылат. Мындан ары дагы ушул колледж жаратмандык жолун улантып, заманбап технологияларды өздөштүргөн, терең билимдүү жана жогорку моралдык сапаттарга ээ адистерди тарбиялайт деп ишенем. Урматтуу катышуучулар, конференциянын ишине ийгилик каалайм. Талас медициналык колледжине мындан ары дагы чоң чоң жетишкендиктерди, ал эми жамааттын ден соолугун, бакубат турмушун жана үзгүрлүү эмгегин тилеймин. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.